парламенті қайра шайлу гүнін белгісіз уақытқа жылдыру жана жоғырқу кенештің 6-чы чақырлышын мөнөтін ұзарту қанчал денгелді мұйзамды олғын. Мұның мұйзамды олғын текшеру бойынша реформа партиясы 28-чы октябрда Конституциялық палатаға қайрылған. Арызданушылардың қатарында реформа партиясынан тышқарыдағы екі жаран бар, алар Нұрбек Қасымбеков жана Талайбек Усубалиев. Даушыл үш тараптың өтінуші бір процеске біріктіріліп, Конституциялық палата бұл бойынша өндіріштік ешті. 2 ноябрда тура бир ай мурда башталган. Бүгүн бул боюнча алгачкы отурум өткөрүлүп, жараян эртең мененки саат 9:30 белгиленген. Отурумга чейин эле эртең мененки саат 8:00 Конституциялык палатанын имаратынын жанында бир кишилик митинг башталды. Жарандык активист Өндүрүш Токтон Асыров адаттагыдай эле жалгыз келген. Бир катар талаптар жазылган транспаранттарды колуна көтөрүп, бетине да өзгөчө маска тагынып алган. Өндүрүш Токтон Асыров Конституциялык палатанын бүгүнкү жараянында судья баяндамачы катары көрсөтүлгөн Эмил Өскүнбаевти колдоо үчүн да атайын плакат даярдап койгон. Митингке чыккан жарандык активисттин негизги талабы бир гана. Референдум кайсы бир учурларда өтүүгө шарт. Референдум коюлган сурооларга жооп бериш керек. Бирок азыр эмес, азыр андай эмес. Качан болуш керек сынам? Бул ага чейинки тиги маселелерди бир жак менен чечип алыш керек да. Парламентти шайлоо болуш керек. Ошон үчүн референдум зарыл эмес азыр. Карыбек Дүйшөев төрагалык кылган Конституциялык палатанын отуруму так уақытысында башталып 8 судья тең катышты. Алгач судья Эмил Өскөнбаев, реформа партиясы менен Нурбек Касымбеков, Талайбек Усубалиевтерден келип түшкөн кайрылуу боюнча жарым сааттык баяндама жасап, андан кийин арызданууларга сөз берилди. Трибунага чыккан реформа партиясынын лидери Клара Сорункулова Конституциялык палатага кайрылуусуна эмне себеп болгону тууралуу айтып берди. Приостанавливая действие двух норм конституционного закона. Шайлоо тууралуу конституциялык мыйзамдын 2-чи чилемин токтотуп коюу менен мыйзам чыгаруучу орган бизди тандап алуу жана тандалуу укугунан ажыратты. Эмнеге? Чилемди токтотуп коюунун максаты катары биринчи беренени негиз катары келтиришүүдө. Ага ылайык мыйзам чыгаруучу орган конституциялык реформа өткөрүү керек деп жатат. Эл өкүлдөрү ушул мыйзамды бир нече сааттын ичинде кабыл алышып, муну 22 мартта өзгөчө абал тартиби киргизилген учур менен салыштырып жатышат. Парламент бул документти көшөгө артында кабыл алган деп эсептейм. Ошондуктан судьялар жогорку кеңештин бул жыйынында кабыл алынган протокол боюнча кызматтык жасалмачылык маселесин көтөрүүңөрдү силерден суранам. Отурумда 3 арызданучу бар болсо жоопкер тарап жогорку кеңеш, андан башка президенттин аппараты, БШК жана юстиция министрлигинин өкүлдөрү да чакырылган. Парламенттин конституциялык мыйзамдуулук боюнча комитетинин бөлүм башчысы Камила Бейшенбек кызы 22 октябрда эл өкүлдөрү тарабынан чыгарылган чечим мыйзамдуу болгонун айтып, арызданучу тарап келтирген дооматтарды негизсиз деп атады. Ал парламенттик шайлоонун мөөнөтү өлкөдөгү кырдаалды турукташтыруу, эпидемиологиялык абалды эске алуу жана бюджеттин дефицитинен улам жылдырылганын билдирди. Демек бул мыйзамды кабыл алгандан кийин 4 күндүн ичинде эпидемиологиялык абал оңолуп кетти. Демек референдум жана президенттик шайлоо өткөрө берсе болобу? Бул кандай кесепеттерге алып келиши мүмкүн? Эмне себептен парламенттик шайлоо гана чар жайыттыкка алып келет? Ал эми президенттик шайлоо референдум өткөрсө боло береби? Парламентские выборы они не могут привести к хаосу. Парламенттик шайлоо чар жайыттыкка алып келбейт. Жогорку кеңештин маалымат негиздемесинде келтирилгенде кайра парламенттик шайлоо өткөрүүгө бюджеттеги таңсыктык жол бербейт. Мыйзамда 2021 жылдын 1 июнуна чейин болушу керек деп көрсөтүлгөн. Бирок бул майдын аягында өткөрүлөт дегенге жатпайт. Ага чейин деле болуп калышы ыктымал. Кайрадан парламенттик шайлоо өткөрбөй туруунун жүйөлүү себеби бул бюджет таңсыктыгы. Мындан тышкары ошол кездери бийликти узурпациялоо болду деп эл бардык жерден айтып чыгышып, алар конституциялык реформа жүргүзүү, референдум өткөрүүнү талап кылышкан. Жогорку кеңеш же президент конституциялык реформаны жүргүзүү боюнча референдумду өткөрүүнү 2021 жылдын июнь айына чейин бүтпөсө, кийинки жылдын аяк чагында гана соңуна чыкса, анда жогорку кеңештин 6-чы чакырылышы мөөнөтүнөн 5 жылга дебейли коюлу, дагы 6 айга узартып алышы мүмкүнбү? Ооба, андай жагдай жаралса, жогорку кеңештин азыркы иштеп жаткан курамы мөөнөтүн дагы узартып алса болот. Отурум 3,5 саатка созулуп, андан соң конституциялык палатанын судьялары кеңешме бөлмө кирип кетишти. Дээрлик 5 сааттан кийин корутунду чыгарылып, чечимди окууга эле кеминде 1,5 сааттай убакыт кетти. Конституциялык палатанын өкүмүнө ылайык, шайлоо тууралуу конституциялык мыйзамдын бир нече ченемин токтотуу боюнча жогорку кеңештин 22 октябрда кабыл алган чечими баш мыйзамга каршы келбейт деп табылды. 21 октябрда
Алматыда борбордук шайлоо комиссиясы кайра парламенттик шайлоо мөнөтүн 20 декабрга дайындаган. Бирок эртеси күнү эле жогорку кеңеш өзүнчө мыйзам кабыл алган. Ага ылайык шайлоо конституциялык реформадан кийин, бирок 2021 жылдын 1 июнунан кеч эмес мөнөткө жылдырылган. Нурзада Сыдыкбекова, Сардар Ашырбаев, Эрлан Кимилбеков, НТС.